Жетимдердин үстүнөн күлсө эмне болот? Өтө чоң күнөө. Жөнөкөй адамдын үстүнөн күлгөн күнөө, Алла Таала арам кылган. Мурунку сабактарда айтканбыз: маскаралабагыла, күлбөгүлө. Бир учур келет, бунун үстүнөн да күлүнө турган учур келет. Ма ядхак юдхак, арабтарда сөз бар: ким күлсө, анын үстүнөн да күнөө күлүнөт деген. Бир ушундай келинет. Балдарды каргаса эмне болот? Туугандар, каргабаш керек. Каргаса эмне болот эле? Каргышы ошого барып тиейин дейт, жокпу, ылайыктуу эмеспи, өзүнө келип тиет. Ошону кааласаң кыла бер. Каргыш жаман нерсе, куфурлук жаман нерсе. Көтөрүлүп барып тиейин дейт, жокпу, өзүнө кайтат ал. Бала тарбиялоо боюнча кеңеш берип кетсеңиз. Балдарга, альхамдулилля, азыраак сөз, көбүрөөк амал көрсөтөйлү, ошол. Дуа кылайын, иншалла, аракет кылайлы. Күн сайын аларды жөн мындай без контроль таштап койбош керек балдарды, өзгөчө ушул доордо. Кыздарды дагы, балдарды дагы. Достору ким, карап коюңуз. Айта турган сөз өтө көп го, просто убактыбыз аз. Ким менен достошуп атат? Дозокко алып бара тургандар эмеспи? Алладан узак кыла турган эмеспи? Кыздарыңыздын да, балдарыңыздын досторун карап коюңуз, таксыр. Аял киши балдарын садикке берип иштесе, канчалык туура болот? Мен эми зарылчылыкка карайсың, бирок кээ бир аалымдарыбыз айтат: баланын эң ушундай бир мээримин төгө турган учурда өзүнөн ажыратып садикке берип койбойсуң дейт. Жанында алып жүрсүн, карап жүрсүн баланы. Эгерде зарылчылык боло турган болсо, мейли, иши бар, сабагы бар, берип карап. Бирок ошондо дагы, иншалла, садик, кайсы садикке берип атасыз, ушуну карап коюңуз. Мен шам намазында эки рекет Тухфа Расул окуймун, Айша энебизге багыштайм, ушул туурабы? Тухфай Расул деген бизде намаз пайгамбарыбыздан айтылган эмес, мындай жок. Шамдан кийин, машалла, Авабин алты рекет айтылын. Кээ бир уламалар эки рекет сүннөт да кошот, андан кийин эки эки кошсоңуз дагы болот дейт. Сооп даражалары улуу. Эки рекет нафил намаз окуп туруп эле, анан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам жубай Айша энебизге багыштай бериңиз. Аты тухфа деп кошсоңуз, динибизге кошумча кылган болосуз. Динибизде Тухфа Расул деген намаз жок, нафил деген бар, нафил менен. Динибизде кандай экен? Мынакей, тахажуд деген намаз бар, ишрак деген намаз бар, духа деген намаз бар, тасбих деген намаз бар, иә, мына намаздар бар, авабин деген намаз бар, истихара деген намаз бар, истисқа. Кыскасы айтканда, Тухфа Расул деп жок. Тухфа деген эми мындай белек деген сөз го эми фарысча. Намазыма Куран окууга бекем боло албай жатам, кантип бекем болом? Мындан буга чейин суроолорду аябай бергенбиз, туугандар. Куранга, намазга бекем болуш үчүн, кудай кааласа, ахиреттин пикири үстөмдүү болсун. Ахиреттин пикири үстөмдүү болсочу, кудай кааласа, намазга да бекем болобуз, Куранга да бекем болобуз. Мен ыймандуу, илимдүү, такыба балага турмушка чыккым келет, ар намазда дуа кылам. Өтө жакшы. Эркектерге да, мына балдарга дагы ыймандуу кыздар, кыздарга дагы ыймандуу уулдар Аллахым насип кылсын, а, амин. Менин кызым көптөн бери төрөбөйт, кандай себеби, айтыңыз, жамаат менен дуа бериң, балалуу болсун деп. Алла ыраазы болсун. Алла Таалам, иншалла, баардык баш кошкондорго ыймандуу урпак насип кылсын, ыймандуу уул кыздардан берсин, амин. Кызды ата энеси урса эмне болот? Кызды урса болбойт. Баланы неме кылсын? Кичине мындай сүр салып коюңуз, кичине урушуп коюңуз, мейли, апасы кичине чымчып койсун кичине. Бирок ата ого кол көтөрсө болбойт совсем, эч кандай неме кылбасын. Кыз бала назик болот, жүрөгү жумшак болот, атаныкы жүрөктө калып кетет, андай болбойт. Пайгамбарыбыз Фатима энебиздин пешенесинен өбөт эле, ордунан туруп күтүп алат эле, өзүнүн ордуна отургузат эле. Сапардан келгенде биринчи Фатима энебиздин үйүнө кирет эле, андан кийин жубайларына кирет эле. О, убакыт гана ушуга бар, кенен айтып берсек. Эркектерге намаз тууралуу көбүрөөк түшүнүк берсеңиз дейт. Намаз бар, эркектерге да, аялдарга дагы керек намазды. Иншалла, ар бир намазды окуганда ушул ахиретиме жөнөтүп атам, бир жакшы жөнөтөйүн, эртеге жолукканда бир сүйүнө тургандай деш керек да. Беш балам бар, баары эле намаз окуучу эле. Москвадан келгенден бери бир да тил тишибиз өтпөй жатат. Насаат айтып, бата кылып коюңузчу. Алла Таалам, иншалла, карап тофик берсин, туугандар. Иншалла, акырын акырын баардыгы менен насаатты токтотпош керек. Жамгыр, иншалла, буюрса, токтобой эле жаа берсе, акырын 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 тамчылай берсе дагы, о таш бир жерге тамчылай берсе, катыган ташты оюп койгондой эле жумшак болсо дагы. Бирок жумшактык керек, үзгүлтүксүз керек. Менин күйөөм 63кө чыгат, намаз окубайт, бронхит, астма болуп ооруйт, дем кысыгат деп окубайт. Балдары менен намаз окуйбуз, бир гана өзү окубайт. Сизден сураныч, жакшы бата берип коюңузчу. Кантебиз? Ютубтан сиздин баяныңызды күндө угуп турамын. Чоң чоң рахмат, Алла ыраазы болсун. Караңыздар, эгер азыркындай оору болуп, дем кысыла турган болсо, отуруп эле окуй берсин. Башы ылдый болсо, дем кысыла, отуруп эле окуй берсин. Шариятта жатып алып окуганга чейин уруксат бар, отуруп окуганга күчү жетпесе. Төрөттөн кийин 10 күндө таза болсо, намаз окуса болобу? Болот. Нифастыкы өзү эң көбү 40 да, азында чеги жок. Этеккир 3 күндөн кийин келбей, аз аздан келсе, намаз окуса болобу? Эми карап тургула, мына биздеги айыз боюнча ханафи мазхабта азы 3 күн, көбү 10 күн. Азы 3 күн, көбү 10 күн. Менин эки балам бар, уда уда төрөгөн. Азыркы учурда үчүнчү боюмда бар. Ден соолугума байланыштуу төрөй албайсың деген. Кандай кылсам, күнөөгө батпайм? Карагыла, сактаныш керек эле. Эми боюнда болуп калгандан кийин, Алла Тааланын бергени. Ден соолукту жакшы карагыла. Эгерде эненин ден соолугуна, өмүрүнө коркунуч боло турган болсо, анан кийин алдырса, маселе болот да. Анан кичине азыр, иншалла, кичине кан чыгарып, дуба кылып, садака берип, анан ыймандуу врачтар бар, профессионал, ошолор менен кичине кеңешип иш кылгыла. Азыркы учурда тамактардын кайсы бири адал, арам экенин билиш кыйын болуп калды. Туура ниет менен тамактана берсек, күнөө болбойбу? Жок, караңыздар, арам нерсени деле туура ниет менен жей берсеңиз, эчтеке болбойт деп, андай болбойт. Бизге Алла Таалам акыл берген, тактоо берген, адал ачык. Ал халалу байинун вал хараму байинун ва байнахума муштабихат. А экөөнүн ортосунда шектүүлөр бар. Шекпи, аны таштап коюңуз. Эт маселесинде негизгиси арамдык, адалдыкка далил турганга чейин ал арам бойдон турат эт маселесинде. Ошон үчүн, алхамдулилля, сиз шашпаңыз, жакшынакай сурап билиштириңиз, жок болсо башкага өтө бериң. Мен таксырым жедирип ичиргенин көп милдет кылат. Таксырлардын баянында ошол боюнча айта кетиң дейт. Туугандар, бир эркектин мойнундагы милдет, мойнунда аткара турган милдет бар го, ага милдет кылуу болбойт өзү. Мен ушул ишти жасап бердим деп, силер жасамаксың да. Үйүмү шыпырдым, үйүмү тазалап келип алып, мен силерге милдет кылсам, сен ал өзүң мойнундагы милдет да ал дейт да. Кудум ошондой аял, бала чаканы багуу эркектин мойнунда милдет да ал сөзсүз. А буга эме кылып, милдеттенип, мына мен кылып бердим, кылып бердим деген туура эмес. Устаз, Алла ыраазы болсун. Так, үйдө эстегенде бир маселени кошо айтып кетейин. Мойнунда аял кишининчи зарылчылыгын бүтүрүү. Эгерде ага бир икрам кылып, мойнуңузда ал икрам жок эле, ихсан деп коебуз муну, дагы бир жакшы нерсе алып берип койдуңуз, дагы бир жакшы нерсеге сапар кылдыртып койдуңуз, мойнуңузда ал жок эле да, бул ихсан дейт. Даже ошого милдет кылса болбойт дейт. А жөнөкөй важипке кандай милдет кыласыз? Үйдө аялдын кызматы кандай? Үйдө эмне жумуш кылуу милдет? Караңыздар, үйдүн ичиндеги негизги баардык иштер аялдын мойнунда, үйдүн төрт дубалынын сыртындагы эркектин мойнунда. Акча таап келүү, тияк бияктарды неме кылуу. А үйгө алып келгенден кийин аял, машалла, бул үйдүн куту, ордосу. Алып келген акчаны исрап кылбай, туура үйдү таза кармап, туура пайдаланып, күйөөсүн жакшы күтүп алып, жакшы узатсын, бүттү. Жакшы күтүп алып, жакшы узатсын дегени, сыртка чыгып атканда, күн сайын ишке чыгат акча тапканга, ошондой, иншалла, настроениясы менен чыгарылат да, урушуп, баракет каргабай саргабай келип алса дагы, пешене тырыштырбай, ушуну эле таап келдиңби дебей, алхамдулилля де, бүгүн бар болгонуна шүгүр деп. Эгер аял үйдө баардык жумуштарын аткарса, малдарды дагы караса, бирок ошентсе да күйөөсү үйдөгү оор жумуштарды кылбадың деп урушса, мисалы, карды тазалабадың десе, туурабы ошол? Жок, оор жумуштарды күйөө өзү аткарсын. Бул. Отун жарган, кар күрөгөн, ошонун баардыгын эле аял коюп койгон, андай болбойт эми. Жеңилдерди бериш керек аларга өзүнө жараша. Менин балдарым көзү бар адамдын, жаныбарлардын сүрөттөрүн көп тартат. Көзү бар сүрөт тартса болбойт десек да, унутуп калышат. Болбойт десек да, унутуп калышат. Айта бериңиздер, айта бериңиз, айта бериңиз. Анан көрөк, азыр ошо стройка аябай өнүгүп атат. Үйлөрдү тартса, анан көрөк, архитектор чийим аласың, анан көрөк, түрдүү түрдүү кылып. Мынакей, Дубайга барсаңыз, мына бир оюнчуктардын баарын эле тургузуп койгондой көрүнөт. Кандай деген машина, ошого сарптасын. Бизде, альхамдулилля, Кыргызстандын жаратылышын тартсын ар жагынан, оң жагынан, сол жагынан кооз жерлери бар. Адамдар тарткан жакшы эмес да. Маркумду жууган кишилерге көйнөк, жоолук жана дагы ушуга окшогон нерселерди берет экен. Ушул шарт же бербесе да болобу? Дагы кызым түшүнүксүз болуп калат. Мындай да, маркумду жууп атканда бизде кээ бир ошо айылдарда адат бар, ошо жуугандарга кичине ыраазычылык берип, маркумдун кийимдерин берип коет. Бул туура эмес. Жуугандын акысын берсеңиз, бериңиз өзүңүздүн чөнтөгүңүздөн. Маркумдун мурасы бөлүнүш керек, бир ручка болсо дагы. Бөлүнгөндөн кийин кимдин акысына, баласыбы, кызыбы, өзүнүн акысынан ошо көйнөгүн береби, кийимин береби, берсе, бере берсин. Бирок башында эле аларга бөлбөстөн, мураска бөлбөстөн эле берип коюу, бул шариятта туура эмес. Бул өзүңүздүн тарабыңыздан берсеңиз, анда мейли. Ал жакында, буюрса, жакында уулду болобуз, иншалла. Жакшы ат коюп берип коюңузду суранабыз. Эми карап көрүңүздөр, иншалла, жакшы аттар көп. Алла Тааланын аттарынын баардыгына Абд деген сөздү кошсоңуз болот: Абдулла, Абдурахман, Абдулгаффар, Абдулвадуд же сахабалар, пайгамбарлардын аттары бар. 30 параны толук жаттап, андан кийин хатым Куран окуш керекпи же Куранга эми түшсө деле хатым Куран окуй берсе болобу? Жок, 30 параны толук жаттагандан кийин эмес, хатым Куран деп баштан аягына чейин окуганды айтат. Азыр, мисалы, устаздын алдында туура окуп өткөзүп атасыз, белгилеп коюңуз, дагы белгилеп коюңуз. Бир учур келет, кудай кааласа, 30 пара бүтүп каласыз. Мына ошо сиздин тоюңуз, ошо сиздин бактыңыз. Анан өзүңүзгө дагы, үй бүлө, бала чакага дагы багыштай бересиз.